Аракеттениш керек. Камила, эмгек кылыш үчүн эмне кылыш керек? Жакшы окуш керек. Сабина, эмне кылыш керек эмгектениш үчүн? Эмгектениш керек. Эмгектениш керек. Элина, эмгектениш үчүн эмне кылышыбыз керек? Жакшы окушубуз керек. Жакшы окуш керек. Айыма, эмгектениш үчүн эмне кылыш керек? Бири бирибизге жардамдашып, э? Азамат, Ариет, жакшы окуш үчүн эмне кылыш керек? Жакшы окуш үчүн дагы эмгек талап кылат, э? А эмгектениш үчүн биз ар дайым жакшы окуп, сабактан калбашыбыз керек, э? Иса? Эмгектениш үчүн китепти шаар окуш керек. Азамат, Маржана? Жакшы окуш керек. Жакшы окуш керек. Аруке? Эмгектениш үчүн китепти көп окуш керек. Азамат, Раяна? Эмгектениш үчүн кыялданыш керек. Молодец. Бул жашоону самайды, баарыбыз бактылуу болгубуз келет, туурабы? Ал эми бактылуулуктун башаты болсо эмгектенүүдө жатат дейт, э, балдар. Анткени айрым адамдар үчүн бактылуулук кандайдыр бир деңгээлде материалдык жана финансылык жактан жакшы абалда болуусу шарт, э. Ал үчүн адам эмне кылыш керек экен? Бактылуу жашаш үчүн, байлык болуш үчүн адам эмне кылыш керек экен? Адам эмгек кылыш керек, э, эмгектениш керек.